Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 23 апрель 2025 жыл, туугандар. Мен сиздерге таза суусу бар, свети бар, шаарга жакын эле жерде жайгашкан, баарыңыздар эле билген Ленин бактан, мындайча айтканда, 6-километрден сатыла турган ушул 5 соток жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Таза суу бар, свет бар, беш кошкон эл, үйлөрдүн саны дагы көп. Караңыздар, жапжашыл болуп, сонун болуп турат. Панорамный жер, туугандар. Шаардын, Фуркаттын бурч бурчтары көрүнүп турат. Туугандар, сиздер шаардан Мады тарапка 6 километр түп түз жүргөнүңүздөрдө мына жерде Жунда деген заправканы көрөсүздөр, баарыңыздар эле билесиздер. Ош Алай трассасы болуп калат бул жак. Ушул Жунда заправкасынан өткөнүңүздөрдө мына жерде Ленин бактын светофору, светофордон оңго бурулуп, түз кирип барасыздар. Анан оңго бурулуп, дагы бир аз эле жүрсөңүздөр, мечити бар, туугандар. Мечиттен өтүп эле, өйдө тараптагы оң капталдагы көчөгө кирсеңиздер, сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Анан мына көчө менен бир аз эле ылдый тарапка жүрсөңүздөр, Мамат айылы. Мамат айылында, билесиздер, жаңы мектеп түшкөн. Анын жанында 127-маршрутканын акыркы аялдамасы бар, туугандар. Маршруткага чыгып, шаардын бурч бурчтарына барып турсаңыздар болот. Мына 5 соток болгондо, көчө бою 20 метр болот, билесиздер туурасы. Бул жака узуну 25 метр, төрт бурчтук квадратный сонун жер экен. Кызыл китеби бар, документти так. Негизи азыр эми жер алган адам утулбайт. Мына жерлерин деле тегиздеп коюптур. Себеп дегенде, жердин баасы жылдан жылга кымбаттап атат. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга сатылуучу жер участоктун видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Мына фундаменти дагы бар экен. Полторашка же эки кабаттуу үй салганы, мына фундаменти дагы даяр экен. Көчүп, сынып кеткен жерлери жок, качествосу жакшы эле болуп турат. Анан фундаменттин ар жагына дагы 1 метр место калтырылган, кошунакысы деп, ошону дагы айтып кой деп ээси суранды. Көрдүңүздөрбү, баардыгы жакшы, сонун. Мына жери тегизделген, тегиз, жакшы эле болуп турат. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар? Керектүү нерселерин айттым. Эми албетте эле телефондо иш бүтпөйт. Ээсине чаласыздар, сурайсыздар. Анда дагы болбосо, келип көрүп, таанышып, маалымат алып кетесиздер. Көзү менен көрүп, келип айланып, маалымат алып, таанышып кеткен башка, билесиздер. Ушундай үйлөр көп, туугандар. Кийин келип өзүңүздөр дагы таң каласыздар. Мына Фуркат, Кыргыз Чек, баардыгы ушул жерден көрүнүп турат. Ушул жер, туугандар, көрдүңүздөр бар. Сиздерге мен ээсинин номерин ушул видеонун экранына жазып койдум. Өзүнө чалып сүйлөшүп аласыздар. Баарыңыздарга ийгилик.